Бүгүн эменин жанагы Нуралы Капаров деген жазуучу бар, «Досума кат» деген китеби бар. Эртең менен кичине китеп окудум, 100-200 беттей, анан азыраак. Ошол жерде айтып атат, Салижан Жигитов айтып атат да, Алы Токомбаев дейт, иштеп атып дейт, кичине саясатка аралашып кетти дейт да, болбосо «Токтогул» деген роман баштаган экен да. Анан эми ал чоң саясий адам болуп, анан саясат менен жаза албай калды. Эгер жазганда жанагы «Абай» деген казактардын романы бар, ошондон ашкан болот эле дагы, дүйнөлүк классиканы толуктайт эле, аттиңай деп атат да. Ошон үчүн кээде биз молдолор дагы антип мынтип саясат сүйлөп, антип мынтип бияка барып, бияка барып отуруп, эпилдеп жепилдеп, мындай кызмат скорый болуп, нике кыям, анан антем мынтем, көңүл алам, антем мынтем деп отуруп, анан кээде ошол иштер калып кетет экен да. Мен кээде чындап өкүнөм да. Мухаммад Садык Мухаммад Юсуп айтат, 2 жыл муфтий болду да бул кишичи, 2 жыл муфтий болду, 3 жылга жакын. Өмүр бою өкүнүп, 3 жылым бекер кетип калыптыр деп өкүнүп жүрдү дейт да. Анткени канча 6.